Казакстандын окуу мыктылары, спорт алдыңкылары, таланттуу жана зээндүү балдар Борбор калаада өткөн президенттик балатыга катышты. Астана Опера театрында өткөн «Жаңы жыл республика төрүндө» аттуу мааракелик иш чара ар аймактан бардыгы 100 мектеп окуучусун чогултту. Өлкөнүн алдыңкы чыгармачылык уюмдарынын 400дөн ашуун артисти менен Мамлекеттик опера жана балет театрынын солисттери балдарга жаңы жылдык спектакльдерди тартуулашты. Балдардын баардыгына президенттин куттуктоосу жана баалуу белектери бар жаңы жылдык тилек кат тапшырылды. Өзінің өнерімен, спорттан, біліммен. Спорт, искусство жана окууда өзгөчө айырмаланган балдар Астанага атайын программанын алкагында чакырылган. Алар 3 күндөн бери борбордо болушуп, башкы шаардын кооз жерлерин кыдырышты. Ал эми бүгүн алар президенттик жаңы жылдык балатыга катышууда. Аларга мамлекет башчынын атынан белектер тапшырылды. 100 баланын ар бирине планшет, энциклопедиялык китептердин топтомосу жана таттуулар салынган жон баштык ыйгарылды. Және конфеттер.